Кимдир бирөөнү сүйүү ага жакшы нерселерди каалоо дегендик. Өзүңдү чекит сыяктуу барксыз сезсең, аркаңды кара, балким, маанилүү сүйлөмдүн аягындасың. Ийгилик бул өзүңө койгон катуу талап, тартип, чоң милдет. Сокур көрө ала турган, дүлөй уга ала турган нерсе бул мээримдүүлүк. Жакшы тарбияң болбосо, алган билимиң бир тыйын. Жылмаюу токтон да аз энергияны талап кылат, бирок жарыктыгы андан да күчтүүрөөк. Адам канчалык көп түш көрсө, ал ошончолук бактылуу экенинен кабар берет. Мектепте ката кетирүү бул жаман нерсе эмес, бул жаңы нерсе үйрөнүү үчүн мүмкүнчүлүк. Өзүңдөн күчтүүлөр менен дос бол. Башында кыйналасың, аягында өсөсүң. Эгер жашоодо өз максатың жок болсо, анда максаты бар адамга иштегенге туура келет. Бул дүйнө китеп сыяктуу, ар бир бетинде кызыктар сен үчүн, аны пайдалан. Кедейди кемсинткен артык майбанчылык жок. Ачуу нерсе балды бузган сыяктуу, ичи тардык ыйманды бузат. Кыялдар албетте орундалат, антпесе табият бизди кыялданууга үйрөтмөк эмес.